Айланыштары сонун экен, ака. Кимдики? Ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВнун көрүүчүлөрү, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, чабандестер, палбандар, туугандар, амансыздарбы? Туугандар, Дача Сууда турабыз. Дача Сууда мына Сүйүн деген палбан акебиздин жанына келип калдык. Бүгүн бир мындай бир дончак породасындагы аты бар экен. Ошону чыгарып, элге тартуулайын деп турат. Элдин сынына коюп, сатайын деп чечиптир. Мына жаныбар дончакты көрүңүздөр анда. Маалыматын толук бергенге аракет кылалы. Сүйүн аке, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз? Жакшы, рахмат, кудайга шүгүр. Кезектеги ат сатууга чыктыбы? А, ушу сатайын дедик эле. Жаныбар породасы дончак экен, а? Дончак, Ростовдон келген. Ростовдон келген. Кулуну да келген. Кулунунда. Азыр канча жашта? Азыр жаңасы. Жаңасы. 4 жаш. Жаш экен, а, дагы эле? Жаш. Жакшы. Туугандар, жаңасы жазга эки асы болуп калабы? Азыр эки болот. Азыр жаңасы да. Терлеп кетти. Көрүңүздөр атты. Туугандар, дончак сүйүүчүлөр, сиздерге ылайык ат экен негизи. Мойну жоон экен, а, мунун? Жоон, мүчөсү тегиз жаныбар. Өзү жакшы экен жаныбар. Жакшы, жаман пейли жок. Ат жоошпу? Өтө жоош. Жооштугу. Алдынан өтүп кетсең да төбө этпеши. Жаман кыялы жок. Ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы. Буттары таза. Омуроолорун көрсөтөйүн, туугандар. Омуроолору дагы кең экен мына. Буту колу таза экен, а? Эч бир жеринде, туугандар, жаракат паракат көрүнбөйт. Соорусун мына. Санеттер. Нары бир кагып коюңузчу, эмнесин береличи. А, жакшы, болду, болду. Туугандар, мына дончак ростовский. Жакшы. Токтоштору жеңил экен, а? Бул эми көптөн бери тарбиялап атасыздарбы? Минип атабыз да. Эми, а? Жок, бышсында минилди, быйыл минилди. Улакка чабыл элек бирок. Улак көрө элек. Эчтеке көрө элек, чабыл элек эми. Эми чаба үйлөтөйүн деп аттык эле да. Бүгүн саласыңар булакка? Жок. Бүгүн да салбайсыңар. Байпак сайпак иштеге байлабадык. Көрүңүздөр, туугандар. Дончак жаңы, свежий экен, эми алып тарбиялап ала турган ат экен, туугандар. Негизи мындай учкаяк жеңил нерсе экен, жоон жол болгону менен. Кетти жаныбар. Азыр дагы бир узагыраак өткөзөлү, туугандар, ылдамдыгын көрөлү. Өткөзө бериңчи, өткөзүңүз. Как өткөзүп салбадыңыз да? О, жол жаман экен да. Азыр. Азыр. Машалла. Аябай жеңил экен, туугандар. Токтоштору эми оозу элпек экен, туугандар. Ордунан токтойт экен. Мына, достор, дончактын чуркаганын көрдүңүздөр. Аябай жеңил чуркайт экен. Дагы ачылат бул э. Дагы ачылат, эми тарбия керек экен, а, Миниш керек жакшылап. да. Тарбия кылып, кичине мээнет кылыш керек, Жулоолору туугандар. жинди бирокчу. Жулоолоп атып коюңузчу, бир жулоосун көрөлү. Ордунан айланат экен, туугандар. Жи. Тарбияга келтирип койсом, мощный ат болгудай экен. Болду, болду, болду. Мына, достор, жаш дончакчы болот. Алган адам үйрөтүш керек да. Жакшылап тарбия кылыш керек экен, эми, мээнет кылып коюш керек. Басыгында кемчилиги жок экен, туугандар. Аксак баксагы жок, такка кагылган. Жебиштери жакшы, жоош экен, ден соолугу мыкты экен эми. Баасына келсек, баасын канча дейсиз? Баасын жакындатып эле айтабыз. 500. 500 миң сом кеми бар, а? Сурай беришет. Болду, мына, туугандар, баасы айтылды, кеми бар, чалып байланышыңыздар. Акыркы баасы эмес, а? 500. Сүйлөшөбүз. Туугандар. Доллар менен да жазып өтөбүз. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, ар тараптан чала бериңиздер. Атты Сүйүн агабыз менен байланышып алып калыңыздар. Жакшы ат экен. Боюнун бийиктигин айтпай калыппыз. Канча бою? Бою 1.60 плюс да. 1.60 плюс, а? Болду, болду.